Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, чабандез балбандар. Оокаттын Калдай айылындабыз. Калдайга, достор, ушу Талгатка, алдыңыздардагы кара кашка аттын бир учкаягы жеңил туяктуу бир күлүк ат келиптир. Сиздерге бир кыскача маалыматын жеткизели. Видео чыгарышка, достор, класс деген белгини басыңыздар. Ат жакса, иншалла, алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, сураашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Сиздерге аттын бир маалыматын түзүүнү баштайбыз. Талгат, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, ака, рахмат. Тынч. Тынчсыңбы? Тынч. Талгат, жаңы ат келдиби? Жаңы ат келди, ака. Аттын таласы келди, кудай кааласа. Казагандуусу. Талгат, эми аттын линиясы тууралуу айтчы, кайсыл жактан келди? Бул, ака, өзү эле местный ат. Өзүнүн местный ноокаттын аты. Бул ноокат эле ат, ака. Бул ушу 6 айлык кулунунан бери, ака, бир адамда жүргөн булчу. Бир кол жүргөн. Бир колдо жүргөн ушул маалга Эле чейин. Колдон колго өткөн эмес. Жок, колдон кол, баласы бар, в общем, көргөн эмес, ака, булчу. Талгат, ошондо дыйкандын эле колунда жүргөн ат. Ооба, ака, таза дыйкандын аты. Саяпкердин колунда. Ооба. Үйүрү тууралуу айтчы эми, азыр жазган маал үйүрү ат издегендер үчүн. Үйүрү бар, ака, үйүрү жакшы. Үйүрү жакшы. 15-20 биени жөн кайтарат, ака. Кайтарат. Ооба. Үйүргө да кое турган ат экен да. Машалла, сыны бир тарабынанчы. Анан жашы канчасы болуп калды? Жаш, ака, 7 жаш, 4 асы. 4 асы экен, а? Ооба. 7 жаш. Машалла, мынакей. Я. Атты сындаңыздар, достор. Баалаңыздар. Бир жакшы курч ат издегендер үчүн. Талгат, улагы тууралуу айтып өтөм эми. Ака, улагы бунун жин, ака, бунун улагычы. Улагына жооп. Улагына жооп, ака. Атты улакта чабып жүргөн жерлерин көргөнсүңбү негизи? Ооба, ака, өзүң көрүп жүргөн мунучу. Кой, пой, эчки печке ташаган бул. Жакшы эле сордорго ташап жүргөн ат, ака, чабылып. Чабылып жүргөн. Кошко жүрөт, ака, айгырга жүрөт. Ишке дагы салса Ооба. болот, дыйканчылык иштерге. Кошко дагы жүрөт, ака. Кошко. Ошо 7 жылдан бери бир адамда жүргөн ат да, ака, булчу. Бою канча чыгат, Талгат? Бою 60ка жакын, ака. Бир 60ка жакын. Ооба, 55тен өйдө. Аркадагы санеттерин, сырткы аяктын кеңдигин сиздерге бир көрсөтөлүм, мынакей. Аркасы өзүнчө бир дүйнө, достор, мына көрдүңүздөрбү? Чатка аяктуу. Бери кайтарар. Талгат, бул таза кандуу эле өзүнүн кыргыз жылкысынан, а? Ооба, ака, кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы. Ушунда токтотчу, үкөм. Ушунда токтоп тур, а. Анакей, достор. Так. Бир тарабынан, достор, үйүргө ат издегендер үчүн сыны, анан бою дейбиз го, бойлуу ат болсолор. Аркаңкы эки туякта мынакей агы бар. Алиги польша аттарга окшоп. Туяктарында айып жок, а? Туяктары, путу колу таптаза, ака. Буту колу таза. Анан, Талгат, жебичи кандай? Жебичи законный, ака. Мүнөзү жоошпу? Мүнөзү колго жоп божош. Кароого жоош, а? Диникте бош жатат. Кирип эле шап тутуп алам, ака. Кармап, сармап, мына пайбактардан эле байладым, ака, үндөбөй элечи. Жооштугу жоош. Ооба. Жооштугунда айып жок. Бул, ака, аягы дагы, ака, жаман күлүк, ака, булчу. Жаман күлүк. Тез деген, а? Өтө тез экен. Улак түшкөндө анча мынча жетпейт, ака, бугачы. Азыр анда бир чуркашын көрүп Ооба, коелук. ака, көрсөтөбүз, ака. Бир көрөлү, а? Кетти, машалла, мынакей. Чуркашын бир көрүп коюңуздар. Аттын тездигин бир көрүп коюңуздар. Анан кийин баасы дагы айтылат. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот, иншалла. Мынакей. Буроолор токтошун аттын. Бир көрүп коюңуздар, машалла. Болду, Талгат, болду, болду, болду. Болду, болду, болду. Талгат, болду, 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 болду. Аттын ама жүгүрүшүндө, тарбияда сөз жок, иншалла. Талгат, эми аттын баасына келели, а? Баасы, ака, 2600 доллар, ака. 2600 доллар. Ооба. Ошондо сомго 230 миңдин тегереги болот, а? Ооба, ака, келип атты минип көрсүн, ака. Атты минип көрсүн. Сынап көрсүн. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. 2600 доллар кеми бар, иншалла. Талгат, соодаңы берсин, укам. Рахмат, ака. Атты сурагыңа береми. Ооба. Достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.